Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ушул Honda CRV 2 сатылууда, 2004 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.4 бензин, коробка автомат, американец, 4 ВД. Баасы 850 миң сом, кеми бар. Төрт дөңгөлөгү тең ушундай өзүнүн оригинал куюлган жистеринде, төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы абалда, липучкада. Туманниктери бар. Люк. Так, бул жакта электро күзгүлөр, ошол люкту башкаруу электроникасы менен баскычтары бар, круиз контроль, монитор бар, пионер, кондиционер, ачкычы пульту менен. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө ушундай чыканак тирегичи бар, мындай подстаканник, чакан столчиги менен кошо. Анан отургучтарында мындай жакшынакай чехолдор кадалган, кожа велюр комбинацияланган. Чуркаганы 170 900 миль. Отургучтары да өзү заводской кожа алькантара комбинацияланган. Багажный отсек жагы. Так. Запаска койдуруп койсо болот. Газ дагы койдуруп алса болот дейт ушул запасканын ордуна. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын көрсөткөнгө аракет жасадык. Баасын дагы бир кайталап коеюн: 850 миң сом. Реалдуу кардарга дагы да жакшы түшүп беребиз дейт. Алмашуу жолу жок? Жок. Нак акчага эле сатылат. Кайсыл жакта болот? Ошто. Ош шаарынын өзүндө. Кошумчалай турган сөздөр башка жок? Анда ээсинин байланыш номерин айта кетейин, толук маалыматты өзүңүздөр телефон чалып, сурап билип алсаңыздар болот: 0559 72 72 16. WhatsApp барбы? Бир гана байланышка экен да. Ушул эле номерби? Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.